Аласыңбы, кыргызым? Коногу келсе, кой сойгон. Кашыма келди братан, көлөмү болсо кол койгон. Чапалдаш бойдуң агамсың, а меники зоң койгон. Дүңкүйүп алып, агатай, айырмаң кайсыл чоң койдон. Мен сенчилеп бекер жүрбөймүн, обонду салып түрлөймүн, бош эмес колум той бойдон. Домбура менен ырдаймын, эстраданы тыңдаймын, колумда гитарам барго кой койгон. Ырайың сенин башкача, күчүгөң окшоп чоң тойгон. Ой, кыргызда баштай тулусуң, антип салсыздыгыңды кояндай, кыргыздыгың таанып бас, нарксыздыгың кояндай. Кор болуп жүргөн эме го бул койчолукта той албай, кантип чыктың сахнага сен, калпагың жок, уялбай калып турсуң го, байкушум, калпак кийген баягы ошо күчүк чөлүктө боло албай. Казак чаңырдап, ким эле акылдайсың эрдемсип, көкөлөбөң анча эле көп душманды жеңгенсип, домбура менен чыгыпсың, тим эле калпагың аз келгенсип. Кыргыз туруп ал өзү казакты сүйгөн жан беле, калпак сатып ала албас же карызың көп бар беле? Комузу турса кыргыздын, домбура чертиң ал неге? Үстүндө кыргыз жыты жок, бул үңкүйүп турган кар неме? Башыңдан алып калпакты, же бирөө сайдыбың, айтчы байгегеңе. Түлүн өзүң жаланып түшүрөм деп капканга, таба албай жүргөн өз жолун, таң калам сендей жаштарга. Кор болгусу келбестир комузум сендей мастарга, түбөлүктүү ак калпак бул төбөсү тийген асманга. Кар болгусу келбестир сендей калпагым, сендей кадырлуу эмес баштарга. Ырдаганың бул элге башкача таасир калтырды, салтың ырдап кичине сыйласаң боло калкыңды, жоюлганың эмеспи, кургурун жоготконуң салтыңдың. Салт сана деп сүйлөгөнүң жаман ачуу, салт менен жарашпай талмага басуу. Жаштарга салтыңдын кереги жок, салт дегениң караңгылык, кара басуу. Байкушум, колхоз бойдон калыптырсың, буйрубаптыр жаңы доорго аралашуу. Салт дегениң ошобу тояштарда салт экен деп ичирген арак ачуу. Салт дегениң ошобу чыркыратып көчөлөрдөн көп кыздарды ала качуу. Салт эмне, кол менен жеп беш бармакты сарыктырып коюбу салаңа суу? Жок дегенде беш бармак жегениңди мактанып сен салтым деп карабачы. Илгеркиң эски салттың элгең айтып, калкымды караңгыга камабачы. Илгерки салтыңды колдонбой эле жүрүп жатат жашоонун арабасы. Өзгөлөрдөй биз неге боло албайбыз, өнүгүш десең артка карабачы. Жаман чапан салт дегениң кийилбеген, жаңы доордун көөнө доор садагасы. Ай эй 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 эй. Эстрада ырдап, гитараны колго кармап, башка элдерге таанылып мактана алдык. Даңкылдак күңкүлдөктү жаштар угат, биз азыр комузду да тактан алдык. Күнүгөң эки-үч тойго чакырышат, гитара менен дагы бактап алдык. Салт сана деп жүрүп, эй братан, салпаңдап замандан да артта калдык. Ай эй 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 эй. Тойго сени чакырбайт беле, брат? Ой, братан, эгерде комуз кармап баркың болсо, элиң сени кубанып укпайт неге? Эгерде мыктылыгың айкын болсо, эң биринчиң элдерден болбойт белек? Элге жаккан эң кыйын салтың болсо, ай, эй, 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 эй. Жалаң гана комуз менен айкайладың, билинип эч бир жерге байкалбадың. Бир аспаптың араң чертип жүрөсүң сен, мен сени ырчы деп да айта албадым. Калп элең эрдемсинбе кыйын болуп, комуздан башка аспапты тарта албадың. Биз азыр демократия замандабыз, колуңан келсе, байкем, ай чайнагын, ай, эй, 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 эй. Ай, кул сүйүнөр бир кесим эт жегенге, конок берчүң эле салтта кет дегенге. Кубантарлуу сөзүңдү айта албадың, комузуңду колго алып чертпегенге. Сен билген аспаптарды мен да билем, себетке суу токтойт ал эптегенге. Өлтүрүп салгың келет, колуң барбайт, өздөрүң өз салтынан четтегенде. Жамандап жаткан кезде өз салтыңды, жарылып жерге кирип кетсең эмне? Жер дагы койнун ачып бере албастыр, жекирип салтын тилин жектегенге, ай. Халкым жоголгондой салтыбыз, ал жобо менен дон наркыбыз. Бешөөсү чет эл туураган, бара жатса алты кыз. Батышты туурабадык деп айта алабыз кайсыбыз? Өзгө элдин эликтегендин өзөгү болду калкыбыз. Кебетесин кетирип, эркек кызды туурашты, кысканан жыртык шым кийип, кыздарын абдан кууратты. Ичкилик үчүн чечинип, интернетти чуулатты. Деңдароо болуп канча жаш денесин кошо уулатты. Иттен да төмөн кылдырат ал иштетип, иштетпесең да куулбашты. Көк бөрү кымыз борсокту, көптөрүң алды менчиктеп, биз көк бөрүдөй улудук. Калпактын итке кийгизип, калкым калбай да барат сулуулук. Боз үйдү берип башкага болбой калды жылуулук. Кыргыздар бизден чыккан деп падышаң элбиз дегендер бир күнү патенттеп алса курудук. Тобоңо кыргыз келбесең, салт санаңды билбесең, тантыгың калбай калбасын, тоо ташка башың урунуп. Манас десе билбеген, манасың ал ким деген маңкурттар бардой билбеген. Черткенди мындай коелу, комузуң эмне билбеген, чечинип коюп жылаңач, чет элче тытып бийлеген, балиттеп чанып өз тилин, башканын тилин сүйлөгөн, сан миңдеген кыргыз бар, салт санаң эмне билбеген, өзгөнүкү туура деп өз тилин бар сүйбөгөн. Уйча жашоо билбеген калкым, мен ушуларга жинденем. Сасыган суудан баркы жок, салты менен жүрбөгөн, ураган тамдан баркы жок, улутуң үчүн күйбөгөн. Кыргыз деп туулсаң дүйнөгө, демек кыргыз деп өткүн дүйнөдөн. Кагылайлы улуу журт, калкыбызды сактайлы, атадан калган салтыбызды, наркыбызды сактайлы. Эч качанда эл жерибизди башкаларга сатпайлы. Сага айтарым, казакта дагы Камманат атам кийип жүргөн калпагын, Камбаркан атабыз мурас кылып калтырган комузун белек кылайын. Карка калкагар тоодой бийик жүргүн, калпагыңды башыңан түшүрбөй бийик кийип жүргүн, комузуңду колуңан айырбай ар качанда сүйүп жүргүн. Эмне кылып атасың? Ой, жигит! О. Эмне кылып атасың? Күй чертип атам. Күй чертип атаң? Ооба. Э, бул качан кылымдагы инструмент? Бул комуз, мага белек кылды. Ар дайым бийик кармап. Э, алдагы комуздун доору бүттү. Алдагы комуздун орду музейде. Автомат. Жок, буну белек кылды мага. Сатпайсың? Сатпайм, белек кылды буну. Эй! Ох. Канча бересиң? Жок, белек алган да. Белек алсаң болду, сатып онду сатып аласың. Ойлончу. Эй, канча бересиң? 1000 долларга берем. Э, кымбат айтып аткан жоксуңбу? Анда сатпайм. Берчи. Баланын шагы сынбасын. Бер. Муну иттер кийчү, кий. Бер. Булардын ме муну? Жок. Ме? Жок. Темир. Булар кош кетти. Ой, муну чертем аласың, алдың менен жүрө бер. Муну менен жокпу? Алды. Жамбак албайсың алдың менен. Дүйнөлүк аренага чыгам десең, ушу менен чыгасың. Мунун деген укмак эле. Көрдүңбү?